Bugün Çüyü oblasının Kemin rayonunda UKMK'nın Çüyü oblası boyunca Kemin rayonduk bölümçesinin jaңы imaratının rasmi açılış azemi болуп өттү. Бул тууралуу атайын кызматтан билдиришти. Иш-чарага министрлер кабинетинин төрагасынын орунбасары, Кыргыз Республикасынын УКМК'нын төрагасы Камчыбек Ташиев, президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Канат Жумагазиев, Кемин районунун акими Жумаев, башкармалыктын өздүк курамы жана ардагерлер катышты. Жаңы имарат бардык заманбап талаптарга жооп берет жана толугу менен улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлеринин натыйжалуу ишин уюштуруу үчүн зарыл болгон эмеректер менен жабдылган. УКМК төрагасы өз сөзүндө улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлерине кайрылып, мамлекеттин коопсуздугу үчүн жүктөлгөн милдеттерди жогорку кесипкөйлүк менен аткаруу зарылдыгын белгиледи. Ошондой эле өлкөдө укук тартибин чыңдоо, мамлекеттик кызматкерлер арасындагы коррупцияны жоюу жана уюшкан кылмыштуу топтордун ишмердүүлүгүнө бөгөт коюу коопсуздук кызматкерлеринин башкы милдет экенин кошумчалады.